Инвест, туугандар. Доллар 84 сом 10 тыйын, евро 93 сом, рубль 0,96. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 26 сентябрь 2024 жыл, Бишкек шаары. Бай Түшүм банкта доллар 83 сом 90 тыйын, евро 92 сом 80 тыйын, рубль 90 тыйын, сатуу 92 тыйын. Элдик банк, Элдик банкка эртең менен келип тартканда рубль төмөн болчу, адашып жазып калган экен көрсө. Мына азыр 0,900 болуп турат рубль боюнча. 0,90 тыйын. Эртең менен 0,50 тыйын деп турган. Доллар 83 сом 90 тыйын. Туугандар, бизди ар дайым көрүп жаткан бир туугандар, эртең менен тартканбыз, көргөн. 0,98 болчу, азыр түшүп калыптыр. Кечки саат 17:00 болуп калды. Бул жерде доллар 84 сом 10 тыйын, рубль 0,95, фунт 110 сом фунт, туугандар. Мурас, көрүп алыңыздар. Жаан жаап атат, достор. Кол чатырды ала жүрүңүздөр. Финка банк, доллар 83 сом 95 тыйын, мына доллар түшкөн. Евро 93 сом 80 тыйын, рубль 90 тыйын. 0,900 1000 рубль тапшырсаңыз, 900 сом болот. Сатып алсаңыз, 930 сом болот экен, туугандар. Партнерду көрүп алыңыздар. Доллар 84 сом 10 тыйын, евро 93 сом 20 тыйын, рубль 0,95. Кечки курс ушундай болду, достор. Каналга катталып, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Эгер каттала элек болсоңуздар, ар дайым курс валюталарды көрүп турасыздар. Кайсыл жактан көрүп жатасыздар, жаза кетиңиздер. Аба ырайы мына ушундай. Жаанга карабай көргөзүп берип атабыз, туугандар.